Ассалому алейкум, Кыргыз Жарнама YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Бизде кезектеги реклама Талас облусуна, Кумарык айылынан мурдагы 40 лет. Ушул жерден 11 сотых тамы менен участок чоң тамы менен сатылат. Жайгашкан жерин айта кете турган болсок, туугандар, бул жак болсо 40 лет. Ушу 40 летке, Таластан 40 летке кирген жерде кайрылганда эле, ушул сол жака кайрылганда үчүнчү там мынакей. Бул жагы болсо мынакей, ар жагы аэропорт болуп кетет. Бул жерде медресе салынып атат дейт, жакшы жерде, медресенин жанында. Бул жагында да, нары жагында медресе бар. Жакшы жерде, жакшы абарада жайгашкан, жакшы бир толук бүтө элек там сатылат. Азыр сиздерге тамдын тегерек чекесин баардыгын жакшы кылып тартып беребиз, видеодон алыстабай туруңуздар. Бул болсо тамдын, буюрса, үйдүн ич жагына кирдик. Мынакей, ушундай кенен 11 сотый участогу менен ушул там сатылат. Бул жак там толук бүтө элек. Алган адам болсо, буюрса, алып, ичин ремонт кылып алат. Бияка болсо водопровод, суу кирген, Талас облусу, Талас шаарынан кирген. Азыр тамдын арткы тарабын тартып, сиздерге көрсөтөбүз. Бул болсо там мынакей, туугандар, 14кө 9 размеринде. Ичи болсо төрт комната. Бул жагынан бир комнатасында, бир комнатасы бүткөн, азыр жашаганга болот. Мынакей, участоктун кенендиги. Бул жака мал, сарай, кыскасы, өзүңүздөр каалаган нерсе салсаңыздар болот да. Бул жагына сарай саласыздарбы? Мынакей, нары жакта уже теплица. Мынакей, ушундай кылып теплица кылып иштетишет. Бияка андай кылып да салсаңыздар болот. Баасын болсо, баасын келишим түрдө, ээсинин телефон номерин азыр жазабыз. Телефон номерине чалып, кабарлашып, байланышасыздар. Мына, туугандар, бул жагын байкаңыздар, участоктун кенендигин, 11 сотых. Кенен бияка сарай салсаңыздар болот, даже буяна чоң кылып дагы башка нерселер салсаңыздар болот. Бияка, бул жака Талас шаарынан водопровод, таза суу кирген. Бияка мал кармаганга, сарай салып, башка нерселерди кылганга дагы сонун мүмкүнчүлүк, шарттар түзүлгөн баардыгы, баардыгына бул жакта кенен. Мынакей, участок болсо мынакей ушул жерге чейин, мынакей жерден. Нары жагы болсо башка бирөөнүкү, анын нары жагы болсо медресе болуп кетет, туугандар. Баасын болсо мынакей келишим түрдө деп атабыз. Хозяин менен чалышып, кабарлашып, соодалашып көрөсүздөр, соодалашуу жолдору бар. Анда эмесе, сиздер менен Кыргыз Жарнама YouTube каналы болду. Видеого лайк басып, каналга подписка болуп, комментарий жазып туруңуздар.